Hurmatlı görüşler, Oşarının Çapalak aylındağı Oşul armatura çıkarken zavod. Bugün de Zergilikte oturğundar Oşul zavodtın Javılışın talap kılı açar. Bu yerde Oşunday Arğanday temirlerden Jaraqtan kerekten çıkan temirlerden Degende görünüp turğanday armatura Öndürüşü etken Bugün жергиликтүү тургундар мына ушул завод жабылсын, экологияга зыян тийип атат. Жергиликтүү элдин ден соолугу бузулуп атат дегенде жүйөлөр менен митингге чыгышкан. Атайын чогулуп, мына жерде арматуран көрсөңүздөр болот. Ушундай арматуралар чыгат экен да. Азыр Ош шаарынын мэри мына ушул маселе боюнча дагы өзү келип жеринен таанышып элдин дагы ишкердин дагы пикирин укмакчы. Видеонун толугун сиздер ушул кечке маал биздин YouTube каналдан көрө аласыздар.